2 günde üzdük, oşunda 1 tonadan aşık nima aldık, hasıl aldık. Сорту Голландияга таандык бул помидорлорду Сузак районунда Авиловтордун үй бүлөсү жетиштирди. Doğrusuz kızar yaptık ama hazır. Yep görsen arası şirin pomidor. Түшүмдү жакшы берет. Жакшы карасаңыз, июль, августка чейин түшүм берет. Сорту Голландияга таандык бул помидорлорду Сузак районунда Авиловтордун үй бүлөсү жетиштирди. Бийиктиги 4 метрге чейин жетери айтылат. 3 айда мөмө берип баштаган алды Сузак районуна Жалал-Абад шаарына сатууга чыкты. Бул теплицаны биз жакында 1 жыл боло элек муну немеге салганыбызга. Ушунусун, Ушуну чоң немесин, ичи 40 сотик ошондой болчу да. Биз бул жерге помидор, пока кийинчерээк лимон же башка неме экебиз. Birinci yıl nemesiga голландский сорт ekemiz. Atya жана 2 түрдүсү бар. Runner жана Atya деген гибрид сорттору бар. Түшүмдү жакшы берет. Жакшы карасаңыз, июль, августка чейин түшүм берет. Немеси бул башталганыга көп боло элек. 1 же 2 жолу тердик мунулар. Эми мөмөгө кирип неме кылдат да. Канча күндө пишип кызарып калат бул? Бул узакы менен 4 күн ошондой немеде болот да. Акыркы жолу качан тердиңиздер? 2 күн болуп калды. 2-3 күн болду да немесине. Көп болгон жок. Бизде өзү агромагазин бар да, машина уну уруктардагы дарылар менен зарамат эте турган. Ошол жерден биз реализатор деп коёбуз, ошондой эгеп, өзүбүз көрүп, сынап, неме сунуштайбыз элдерге. Өзүбүз жакшы кымбат сорттон экебиз, ошонго жакшы түшүмдү берет. Бул ошондой кымбат сорт мына? Ошондой. Голландиядан келген. Ошондой. Тепличный деп коёт, өсө турган. Бийиктиги 3 метр, 4 метргече өсөт да мунулар. Kasallikке чыдамлык. Ар жума сайын 2 жолу, 3 жолу обработка кылабыз буларды kasallikке же башка немелерге, витаминдер менен багып дегендей. Негизи бул ушул дыйканчылык менен качандан бери алектенип келесиздер өзүңүздөр? Бул үй бүлөлүк бизнес да. Ошондой. Менин атам өзү агроном болчу да. Мектепте бүтүргөндөн кийин 2006-жылдан бери жүрөм да. Биз 2 теплица бар да, Спутникте деле. Биз азыр ошол жерде болчук. Бул жерге şu 5-5 жыл болуп аттым, өзүбүз жеке немемизге алдым бадыраң, помидор, перес, ошондой немелерди жетиштирип элге неме кылабыз. Колубузда 10га чейин адам иштейт. Сырларын жакшы билип калыпсыздар да. Эми колдон келгенче жылдан жылга неме деп коет, тажрыйба деп коет да, ошондой билгенимизди үйрөтүп, атамдан үйрөнүп келип атабыз да. 2-3 күн мурун тергениңиздерден канча чыкты мындай? Мисалы, түшүм мен точно неме кылбадым, 500дү тегерегинде болсо керек, 400-500 кило болот да азыр неменде. Барып көпөйгөндөн кийин тонна, 2 тоннага чейин чыгат да. Кайсыл жерлерге сатыкка чыкты бул азыр? Бул пока өзүбүздүн Жалал-Абад, Сузак немеге эле, Бишкекке жетип барбаса керек. Өзүбүздүн клиенттер бар. Дайым постоянно алышып неме кылып. Муну көчөттү биз январь айында отурганбыз, муну жерге 40 сотик болсо где-то 8,5 миң штук тегерегинде экилгенде бул жерге. Немелери азырча şu немес. Буну жума сайын обработка кылыш керек да мунулардын касалдыкты түшүрбөстөн. Эң кыйыны деле ошо, касалдыкка карап неме кылсаңыз. Алдын алуу, Бул адамды мисалы айбан же адам сиңери айтпайт, мындай керек же шаңкадым же витамин керек, касалдык. Өзүңүз карап билип, кыйыны деле ошо да, айтпайт, унчукпай тура берет. Абалына карап туруп эле. Абалына карап туруп, паркинен билинет. Ошондой, мөмөлөрдү көрсөтүп айтып турат касалдыктары. Азыр ошондо мына ушул турушунда канча күндө кызарып, мындай сатыкка даяр болуп калат да? Узагы 1 жума, болсом 3-4 күндө болот. Азыр күн жылуу болуп атат, ошонго байланыштуу тез эле болуп калат буюрса. Канча жумушчу алдыңыздар силерге жардамчы дегендей? Şu жумушчуларыбыз бардыгы местный иш жерден иштейт. 10га чейин иш көп маалында 20 немеге чейин иштейт. Өзү обычно 9-10 адам иштейт бул жерде. Туруктуу иштей турган ошо 9-10 адам бар, биздики колубузда иштей тургандар. Ошондо бул жерге азыр помидордон баштапсыздар да, 40 соток жерде. Мындан кийинки пландарыңыздар кандай? Буюрса, мындан кийинки 3-4 жылдан кийин лимон же апельсин
же дагы неме деп коет, алги облепиха деп коет, ошондой немелер отурушту пландаштырып коюп атабыз. Буюрса. Adil Sabırcan akamiz lisesi bunu noldan başlar, yangi turpolardan, klinkelerden beri başlap kıştan beri yetiştirdik. Bu birinci organımızda keyin yana kötərləndi, yəni ikinci bərkini oldu, üçüncü bərkini oldu. Mənə hazır meyve birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci meyvesigacha olyapmiz. Şu qancha olganimiz sari shunchalik bu nima qizaraveradi nima. Жалбырактарын кыркып турган сайын. Бәкиләрне кырканымыз сары hava yeb, issiqlik nimasini o'ziga tortib qizaradi. Мыналар өзү мындай этап болуп чоңоёбу? Bularda şu parvarish qarashi akami o'ta ham yaxshi. Mına uzarıp ketibdi dagı. Şu dori berib, o'shuna qilgan sari shular kattayib, hozir 1 tonnadan oshiq nima olyapmiz. Qancha kunda? Bir kundabı? 2 kunda uzdik, o'shunda 1 tonnadan oshiq nima oldik, hosil oldik. Bozorga. Kecha, bozorlarga yetishtirib beriladi. Qishin, yozin shu nimada badring, pomidor, bolgarskiy shu narsalar yetishtiriladi. Dekabrdan turpoqlarini anaqa qilib nimaga saydik, ko'chatni kilonkalab turib. Shundan keyin ko'chatlarni ekkanimizdan keyin nima berdi? Dori berdik. Ulg'aygach, keyin manaqa nimalarni olib yurdik. Bachkilarini. Keyin baklari nima bo'lgach, dimlanib qoldi. Havo berish kerak, bu qizarish kerak. O'shundan beri barglarni uzib, shuna qilib parvarishlaydi. Birinchi tushumni qachon oldingizlar? Birinchi tushumini shu kecha kuni 5-uzumini uzdik. Birinchi uzumini 10 kiloday oldik. Keyin yana qo'shimcha bo'lib kecha 1 tonnadan oshiq pomidor oldik. Ekmatda, 2 jol 1 tonnadan oshdi. Shunaqa bo'ldi. Birle uşul yerden. Narkı jaqdagılar nemi bu şele eken hazır. Endi ular endi yetiştirilyapti. Mana nimadagi 40 sotlik yerimizdagi nimadan shunaqa yetishyapti. Kecha uzdik, shuni 1 tonnadan oshiq hosil oldik. Do'konlarga, hayit arabalarga tarqatildi. Biz hozir bu pomidorlarni baqlarini olyapmiz, qizarish uchun, kun tegish uchun. Bunda жалбырактарын кыркып турса ушундай кандай болот? Yaxshi tez qizaradi da. Pomidorlar tez qizaradi. Dorisiz qizaryapti da hozir. Yeb ko'rsanglar rosa shirin pomidor. Men endi yaqinda kirdim. 2 oy bo'lyapti, marhaba. 2 oy bo'ldi. Bu ishimiz yaxshi. Emas, oson. Kechga ishlaysizlar beja qanday? 3ga dori ishlayapmiz hozir ro'zada. Keyin kechga dori ishlaymiz ro'zadan keyin. Aylıqda bu yerda? Kuniga 500 dan,